Урматтуу жылкы сүйүүчүлөр, бүгүн бир жакшы ат сатууга чыгып калды, туугандар. Эми жанагы атты мактай берген десең дагы, азыр элдер ишенбей калган да. Бирок келип көрүп, булакка чабып көрсө, ушул ат мына жазга 4 жаш болот, майга, туугандар. Бир жакшы инсандын аты бул, туугандар. Өзү таптап, өзү өстүрүп жүргөн бир жакшы инсандын аты эле. Муну быйыл сыймык Айдеркен, өткөндө Айдеркенде улакта дагы эки сорун салган, туугандар. Ошолорун кошуп киргизем. Ошол мен өзүм дагы минип көрдүм ушул атты, өзүм дагы минип көрдүм. Чын жүрөктөн барат экен жыйынга, чын жүрөктөн өтө катуу барат, туугандар. Бир жакшы ат кылам дегендер ушуну көрүп алсаңыздар болот, туугандар. Мына кара кашка келишкен. Кайтар, Баяман, а, айда. Айда. Өтө күлүк нерсе, туугандар. Болду, ушундай токтотуп тур. Өтө күлүк нерсе. Эртең мына жаз келди, майга 4 жаш болот, туугандар. Бою, туугандар, бою 1.70 ушул аттын, туугандар. Өтө чоң жылкы, туугандар. Ээсинин номерин экранга калтырам, туугандар, байланыссаңыздар болот, туугандар. Любой улакка ошо бир эки үч жолу өтө катуу, чын жүрөктөн барат. Мен лично өзүм чабап көргөм. Алсаңыздар болот, туугандар. Баасы, туугандар, 15 000 доллар, 15 000 доллар. Жеп ичиши комбайн. Лично ушул жерде мына Айдар палбан багып атат муну. Жеши комбайн мынакей, туугандар. Кабак каштары, мына путтары, путу, колуна, баардыгына жооп, туугандар. Мынакей, мына жазга 4 жаш ушул, туугандар. Мынакей, айдап кой, Баяман, эки жака. Кайтар, бир кагып койчу. Мынакей, туугандар, күчтүү ат издегендер, туугандар, мына күчтүү ат издегендер, көрүңүздөр, туугандар. Жашы 4 жаш, улакка чын жүрөктөн барат. Мен ушул улакка кичине киргендерин дагы кошуп коем, туугандар. Любой улакка барып салып көрүп туруп алсаңыздар болот. Мына жашы 4 жаш, баасы 15 000 доллар, туугандар. Ошол ээсинин номерин, ушул атты чапкан Сыймык балбандын номерин экранга калтырам, туугандар. Байланышып көрсөңүздөр болот. Адрес Кызыл-Кыяда болуп атат, туугандар. Кызыл-Кыя, Калтакта болот ушул, туугандар. Бою 1.70. Мына кашкалар өтө келишкен жылкы, туугандар.